Шарга келген ар бир жетекчи гүлдөтөм, өстүрөм, өнүктүрөм деп чоң эле убадаларды коркпой айтып келет. Ага шаардыктар да биз деле көнүп деле бүткөнбүз. Анткени Оштун эң чоң көйгөйлөрү деп эсептелген таза суу маселеси тейилгертен жаралып, бирок бир да мэр чегит кое алган эмес. Муна ошого улай эле каладагы унаатыгындар маселеси көпчүлүктүн жүрөгүн өйгөн көйгөйгө айланган. Оштун төрт дарбазасынын кайсынысына барба, ар убакыт тыгын, ички көчөлөрдө унаа батпайт. Союз кезинде курулган жолдордон башка эгемендик алгандан бери биздикилер эптеп деле жол салышпаптыр. Бирок ага карабастан калага келген мэрлер куру популизмден башы чыкпай, жалтырак чултурактарга көңүл бөлүп мөөнөтүн бүтүрүшөт. Көйгөй болсо кала берет. Ошто Т түрүндөгү жол бар. Муну бүтүн кыргызстандыктар деле билсе керек. Бул дагы ар келген мэрдин оозуна алынып, бирок жыйынтыгы чыкпай келген дежурный эле маселе. Керек болсо бул жолдун үстүнөн кезек-кезеги менен биздин көптөгөн саясатчылар өздөрүнө пиар да жасап турушат. Айтор ушул жолду ачса эле Оштогу бүгүнкү унаатыгындар 30-40%га чейин азайуу ыктымалдыгы бар дешет. Жогорку кеңештин депутаттарынын арасында буга чейин Ош шаарындагы көйгөйлүү маселелердин бири болгон автотыгындар каралып, ал маселени чечүү максатында буга чейин Ош шаардык мэриясынан, Ош облустук администрациясынан, ошондой эле транспорт министрлигинен атайын өкүлдөр келишип, бул кошумча жолду жеринен көрүшүп, чечүү маселелери каралып, учурда проектлери даярдалып жатат. Бул жол курула турган болсо, шаардагы авто тыгындар канча пайызга азаят? Ал эми бул кандай талаптар менен курулуп жатат, алда силерге кененирээк баяндап беребиз. Учурда бул жол ачылган, бирок эч кандай шарт каралган эмес. Кадимкидей эле бир сыйра сүрдүрүлүп, улай, баткак, таштак боюнча эле турат. Мындан улам бул жол менен азыр унаанын жүрүүсү деле жок эсе. Нариманда дагы болбойт. Мына областной байынша жакта дагы болбойт, пробка азаят. Кышта жүрө албайбыз. Мен азыр ушака салыш үчүн пробкадан качып жаман болсо да, ушу жолго салып атам да азыр. Эртерээк барып кайтайын деген. Трактор калса дагы жакшы болот. Эрте жазда мына дыйканчылыкка ям, башка ям. Техника айтсаң азыр жолуң жаман деп кебейт да мисалы портерлерчи. Быйыл Ош калаасындагы автотыгынды жоюу максатында дал ушул Т түрүндөгү 3.5 чакырымга чейинки айланып өтүүчү жолду толук бүттүрүү каралууда. Мында Ош өзгөн жолу келип, Фуркат айылынан өтүп, калаанын Турсунбаева көчөсүнө кошулат. Айыл аралап өткөн жолдун четине тротуар, суу кургулары курулат. 3.5 километр жолду куруу үчүн 122 миллион сом каражат транспорт жана коммуникациялар министрлигинен бөлүнүп берилери белгиленген. Андан 3 километр 400 чейин өзүнчө проект, мост кой 3 проект болду да. Мына айылга кирген жолдо 3650 кийин уже тротуар, латоктор каралган. Тендер өткөрүлдү? Жок, тендер өткөрүлө элек. Бул акча маселеси азыркы учурда предварительно макулдашылган өкмөт правительстводон. Минтранстан бөлүнө турган болуп атат. Бунун буга чейинки иштерин биз айыл өкмөтү аткардык, проекттерин биз бүтүрдүк. Айланма жол үчүн 2 проект жасалып жатат. Негизги маселе жол кененирээк салынышы талап кылынууда. Антпесе шаар ичиндеги тыгын айылдардын ичинде пайда болуусу мүмкүн. Бул жолду долбоор боюнча жолдун жана четиндеги ирригацияны кошкондо кенендиги 16 метрге чейин жетет. Бирок жолдун курулушунда айылдагы бир да үйдү бузуу же жылдыруу сыяктуу маселелер жаралбайт. Жо, бул өзү айыл өкмөттүн деңгээлиндеги жумуш эмес. Биз алдын ала баягы айтып атпайбы, проекттерин бүт биз даярдадык. Акчасын өкмөт правительстводон чечип чилет. Бирок бизге да жакшы жагы бар да. Эмнеге дегенде мына жолдор мына биздин айылды аралап өтөт да. Бүт 1 километр 650 кийин 4.5 километрге чейин. Биздин жолдор дагы ошол менен асфальт, освещение, латок баары чечилип калмак. Учурда жөн гана ачылган бул жол Шарк айыл өкмөтү тарабынан эле ишке ашкан. Шаардыктарга жана бир нече жылдан бери тыгындын азабын тарткан айдоочулар үчүн ким куруп, ким бүтүрүп, ким демилгелеп жатканы деле маанилүү эмес. Болгону кошумча жолдор көбөйүп, элдин убактысы сарамжал пайдаланылса болду деген тилек. Эртөштүк Нурбек улу Асылайдын Турганбаев, Ош биримдик жаңылыктары.